Амансыздарбы, Тез кабар каналыбыздын жалпы көрөрмандары! Биз Ош шаарында турабыз. Бул жерде, аэропортто, азыр Америка Кошмо Штаттарында дзюдо боюнча алгачкы орундарды алган жаш спортчуларыбызды тосуп алуу аземи болуп жатат. Биз аябай кубанып, ушул балдарыбыздын ийгилиги менен кубанып турган учурубуз. Азыркы сөздү Ош облусунун ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Эрнисбек Мукашбековичке беребиз. Саламатсыңарбы, урматтуу Ош өлкөсүнүн тургундары! Мына бүгүн Ошто абдан кубанычтуу күндөрдүн бири болуп атат. Себеби ушул Ош жергесиндеги РМ спорт клубунун 13 спортсмени машыктыруучусу Илимбек инибиз менен биргеликте ушул Америка Кошмо Штаттарынын Флорида штатына барышып, ушул көптөгөн мамлекеттер катышкан дзюдо боюнча ачык чемпионатта ушул жакшы ийгиликтерди жаратып, жалпы ушул 30 комплект медалды бүгүн Кыргызстанга, анын ичинде Ош жергесине алып келе жатышат. Мен ойлойм, бул дзюдо, бул спорттогу эң кымбат, эң маанилүү спорттун түрү. Ошол эле мезгилде бул дзюдо ушул олимпиадалык спорттун түрү. Биз дайыма ушул олимпиадалык спорттун түрлөрүн пропагандалашыбыз керек, даңазалашыбыз керек. Анан ушул ийгилик жараткан биздин балдарга Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусунда ыйгарымдуу өкүлү Жантаев Элчибек Нуржадиевичтин атынан, өкүлчүлүктө иштеген кызматкерлердин атынан баардык биздин балдарга ушу чын ден соолук каалайбыз, узак өмүр каалайбыз. Келечекте Оштун, Кыргызстандын намысын коргогон, чет өлкөдө, дүйнөдө ушул алтынды, күмүштү, колону алып келе турган олимпиадалык чемпиондордун болушуна чын дилибизден тилектешпиз. Эми Ош облусунда спорт жаатында абдан жакшы ийгиликтер жаралып атат. Мына ошол ийгиликтердин жаралышына биздин ушул Илимбектей мырзалардын салымы абдан чоң. Анан ушундай шарттарды түзүп берген биздин жалпы ата энелерге, биздин ийгилик жараткан ушул спортсмендерибиздин жакындарына, туугандарына, үй бүлөлөрүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздарга ийгилик! Желбиретип асманга бүгүнкү кылган ишиңер, алакан чаап койгулаң, айланып кетсин дастанга. Ак бата менен күзөттүк, ийгилик менен тособуз. Мына ушундай балдарды кубаныч менен кучактап, боорубузга кошобуз. Ордолуң Оштун атагын ай ааламга жайгандар мына ушул балбандар. Ала Тоонун бактына балдарым бактылуу болуп жашагын. Андан узатпайын сөзүмдү, көрсөтпөйүн көзүмдү. Эң алтындай болгон туугандар, мына ыйгарымдуу укуктун башчысынын жанында жардамчысы келгени, жалпыңарды куттуктап, Эрнис агам башымда элге сүйлөп бергени, чепкенди жаап башына, калпагын берип татына. Эрнис агам, мынаке ийгиликти каалайын, куттуктоо сөздүн айттыңыз, кубаттайын, баалайын. Анда сыймык менен ой ар бир атты да таптаган, кушту да ушундай мүнөзкөрлөрү болсун, саяпкерлери болсун, таптаган киши де кептин баары. Ушундай балдарды мыкты кылып өстүргөн тренерлерге, Ала Тоонун атагын Америкада жайылтып келген, мына ушундай жан дүйнөнү кубанычка сугарып келген, чыгандарды чыгарып келген Илимбек мырзага, тренерге сыймыктануу менен, кол чабуулар менен кезек сунайын. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Ош шаарынын тургундары, урматтуу ата энелер, урматтуу биздин команда, биздин кичинекей бөбөктөр, жаш спортсмендер жана ошондой эле биздин бийлик өкүлдөрү, Эрнис мырза, бир аз Айбек агабыз, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул иш чараны уюштурган Идрис агай, сизге өзгөчө рахмат. Жана ошондой эле массалык маалымат каражаттары, сиздерге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздер бизди ушунчалык колдоп жатасыздар. Биз сөзсүз түрдө ишеним менен айта алабыз, Ош шаарына олимпиаданын медалин, кудай буюрса, алып келебиз, кудай кааласа. Ошол, урматтуу ата энелер, былтыры жетинчи местаны алганбыз Америка Кошмо Штаттарында. Бул 2000-жылдан бери болот ал турнир. Ошол турнирден быйыл экинчи ирет барып, балдар жалпы 50гө жакын команданын өлкөнүн ичинен, жалпы мынакей көрүп турасыздар, медальдары жагынан кубок турат. Жалпы командалык эсепте биринчи орунду алдык. Бул биринчи орун жалпы Ош областыбыздыкы, Ош шаарыбыздыкы, Кыргызстаныбыздыкы, ушул жерде турган ар бир инсандыкы, ата энелердики, биздин кичинекей балдардыкы, баарыбыздыкы. Ушинтип колдоп эле турсаңыздар, биз Кыргызстандын атагын дүйнөгө дүңгүрөтөбүз. Чоң рахмат баарыңыздарга. 50гө жакын өлкөнүн арасында эң биринчи орунду алган кыргыздын чыгандары, Ала Тоонун арстандарына момундай кол чабуу жарашпайт. Шаңдуу кол чабуулар, куттуктайбыз, ура! Ошолордун катарында менин неберелерим дагы ушинтип дүйнөнү дүңгүрөтүп, Абдынурум менен Амирим ушинтип Кыргызстандын желегин желбиретип жүрө берсин. Рахмат баарыңарга. Кол чабыңыздар менен. Келиңиздер анда, алакан чапкан колду ак батага жаялы. Омин. Чоң атам дуба кылсын. Омин. Дуба кыл. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Rabbim Allah, мына ушу биздин жаштарыбызды Алла Таала мындан нары дагы дүйнөнүн чемпиону, олимпиаданын чемпиондору кылсын. Мына баштап барган тренер балабыздын кандай жакшылык тилектери болсо, баардыгыңардын тилектериңизге Алла Таала жеткизген болсун. Дайыма жакшылыктын үстүндө, мына ушундай сыйдын үстүндө ойноп жүрүшкө Алла Таала жеткизген болсун. Амин. Раббана атина. Чемпиондор, ушунда туруңуздар, белектерим бар. Калгандар артка жылыңыздар, мен жалпы фотосессияга жана чемпиондорго белектерди тапшырып алалы. Бул белектерди тренер Илим агай, өзүңүз бересиз го дейм. Ооба, өзү берет. Илимбек мырза, келиңиз. А, өзүңүз, э? Келиңиз. Бир четинен. Ана ошондой колуңуздарга кучактайсыздар мына. Алып келер, алып келер. А, аттары бар экен. Илгиз. А, Илгиз. Илгиз, кана, кармай кой, мен окуп бере берейин. Болотбек. Мына Болотбекке тапшырыңыз. Алиев Мухаммед Амин. Мына. Ана. Мухаммед Амин. Кана, Абдулаев Далер. А, Далер. Абдинур. Абдинур кайда? Мына Абдинур. Мухаммед Умар Кадырбеков. Мына жанында, мына оң тарапта. Сайзылдаев Амир. Сазилдаев Амир. Мына Амирге бериңиз. Тургунов Умар. Тургунов Умар. Мына Умар балбан. Ана ошо четте турат. Култаев Актилек. Ак Тилек балбан. Мына Ак Тилек балбан. Мына ошол жерге бериңиз. Асылбеков Атамбай. Асылбеков Атамбай балбан. Кана ошол балбаныбыз? Мына жаныңызда турат. Өмүрзакова Жибек балбан. Мына кызыбыз. Калыкова Арке. Калыкова Аруке балбан кызыбыз мына. Келиңиз.